Каракол шаарынын тургуну Анатолий Кармельцевдин үй-бүлөсү жылына кышкысын 4 тонна көмүр керек дейт. Анатолий шабыркүл көмүрүнүн табы жакшы болгондуктан башка көмүрдүн түрүн албайт. Бирок ал базардагы эң кымбат сатылып жаткан көмүр. Дом большой, поэтому вот 4 тонны хватает угля. Үйүм чоң болгондуктан 4 тоннадан ашык көмүр жагам. Кошумча отун дагы алышым керек. Ал деле 2-3 миң сомдун тегерегинде болот. Көмүр болсо кымбат болуп жатат. Мен мисалы 5 миң сомдон алып жатам. Сатуучулардын пикиринде көмүр баасы былтыркы жылга салыштырмалуу 300 сомго кымбат. Былтыр 5200-5300 болсо, быйыл 5800 сатылып атат. Анан эми тиги Балыкчыдан токмок Бишкекте 300 сомго көтөрүлүп тур баа. Анан ошого дагы байланыштуу кымбат болот. Анткен менен кышка карата отун камдап көмүр сатып алып жаткандар ар бун эле. Азыр облус аймагындагы район шаарларда 3-тен кем эмес көмүр кампылары элге көмүр сатууда. Суук түшсө көмүрдөн тартыштык болбойт деп турушат. Күнүнө бир орто эсеп менен бир 10 тонна кетет. Общий да, общий. База. Общий жок, менден эле мисалы. Бул кошуна ман 10 тоннадай орто эсеп менен эсептегендечи. Бир 50 тыйынга отуруп атабыз азырчы. Сөздүн ачыгын айтканда анын ичинде тамак ашың бар, местең бар, анан кол эмгегиң бар. Негизи жумуш оор эле. Көмүрдүн көлөмү жетишерлик. Бүгүнкү күндө калкка кышка даярдык боюнча көйгөй жаралбайт. Баарын көзөмөлдөп атабыз. Биздин мониторинг боюнча быйылкы жылы элдер жайында көбүрөөк даярданган кышка. Азыркы учурда маалыматтар боюнча көмүрдү алуу кичине азыраак. Бирок кышка даярдык элдики абдан жакшы деп биз анализ жасап атабыз. Эске сала кетсек, жалпы облус аймагында 87 көмүр сатуучу жай иштеп жатат. Анын 6 чоң кампалар, мекеме ишканалардан сырткары жергиликтүү эл 106 миң тоннадан ашык көмүрдү жылына керектейт. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.